лейлек районунун максат айылында бала бакча эки миң он бешинчи жылы ачылган айылга жаңы мектеп салынып эски имарат мектепке чейинки курактагы балдарга бала бакча үчүн берилген эки миң жыйырма биринчи жылы жаңжал учурунда ал бала бакча толугу менен күйүп кеткен анын ордуна жаңысы салынып бирок кийинки жаңжал учурунда ал кайрадан жабыр тарткан эми буга чейин эки миң он бешинчи жылга чейин таптакыр бала болгон эмес анан мектеп болгон ошол эски биздин бала бакчабыздын зданиясы мектеп болуп анан мектепдагы башталгыч класстар эле мектеп болгон да он биринчи класска чейин болгон эмес анан кандайдыр бир долбоорлор демилгелер менен эки мектеп түшүп калат дагы бизге анан баягы мектептин эски зданиясы бошоп калып анан элдердин суроо талабы менен бала бакча ачуу эмеси күчөйт да мындай суроо талабы күчөп анан айыл өкмөтү колдоого алып ушул юницеф менен биргеликте иштешип ошол бала бакчаны бизге уюштуруп ачып берген да бизге мектеп мындай кандай десем пустой эле имаратты берген да бопбош эле мындай имаратты бергенде анан анын ичинде көп нерсе болуш керек да бала бакча болуш үчүнчү жатакана болуш керек тамактануучу жер болуш керек ашкана болуш керек балдардын ажатканасы дагы ичинде болуш керек баягы яслиный балдардыкы ошого окшогон жумуштардын баарын өзүбүз жасадык колдон келишинче аракет кылып айыл өкмөтү менен биргеликте донорлор менен биргеликте иштешип атып анан ушул беш жыл дегенде бутуна тургузганбыз да бала бакчаны Балабақша 2021 жылдағы жаң жалда жаңжалда кеткен имарат жығач болғандықтан андан эч нерсе қалған емес. Бір учурда да, үй жайыңдан іштеген жеріңден ажырап қалып бул өті қиын екен, ошол күндері ошол убактарда мындай қиын абал болып қалды бізге. Себебі бір учурда баарынан айрылып қалып өте оор талқаланып күйіп бардығы жоқ болгондон кейін. дордой ассоциациясының президент аскар салымбек уат кабылоичтин өзінің демилгеси менен екі қабатты кабаттуу соным заманбап имаратты құрып бізде ушул сүйүндүрүп отурат эми эле кирип он беш күн иштегенибизде кайра когалаң болуп кайра бул бала бакча бұл атпайбы бул жерде кайра оңдоо иштерин компаниясы аткарып берди бала бакча кайрадан ишин баштаган бирок баардык эле ата энелер балдарын ал жакка жөнөтүүгө ашыкпайт алар чырдын кайталанышынан коркушат азыр бул жакта жүз орундуу бала бакча бул азыркы жаңы бала бакчабыз учурда азыр бизде жетимиш бала бар азыраактын болгонунун себеби бизде баягы жыйырма экинчи жылы коңгулондан кийин элдер башка мындай ички миграция күчөп кетти ошко баткенге жалал абадка бишкекке мындай көчүп кетип атып анан азыр данный моментте дагы кайра кайтып келип атат себеби балдарды окутуш керек башка кылыш керек да анан бирок кайтып келип аткандардын саны аз ошон үчүн балдар мындай кандай десем аз келип атат да анан бул бир экинчи тарабы монбул чек ара маселесине коркуп турушат дагы бирдеке болуп кетсе менин баламды бала бакчадан кантип алам деген менде ата энелерде ой болуп атат да эки миң жыйырма биринчи жана эки миң жыйырма экинчи жылдардагы чыр чатактар учурунда ата энелер балдарын бала бакчадан алып кетүүгө үлгүрүшкөн бирок алар муну кайра башынан өткөргүсү келишпейт жыйырма биринчи жылы бала бакчада болгон учурубузда кабар келип калган себеби саат төрт жарым беш болуп калган учур эле балдар эми эле ойгонуп поледельникки түштөн кийинки тамакка даярданып жаткан учур эле кабар келип калды анан биз өтө тездик менен аракет кылдык дагы балдарды таратып жетишип калдык да анан уже ошондо балдар ата энелердин колунда болгон анан жыйырма экинчи жылы болсо эртең менен бала бакчага мектепке жөнөп жаткан учурда болуп калган да саат сегизде башталып кеткен биз нары бери болуп кабарды тактагычак көпчүлүгү жолдо болуп калган үйүнөн чыккан кээ бирөөлөр бала бакчага келип калган учурлар болуп калган да ошол моменттечи бизге коркпой иштеш үчүн эң биринчи эле ушул чек ара маселеси чечилип берсе ошол жакшы болуп калган анда балдар жана кызматкерлер жабыркаган эмес бирок конфликт алардын психологиялык абалына таасирин тийгизген андан кийин экинчи чыр чыгып балдар кайрадан стресске кабылышкан қоғалаңнан кейін балдар эмне мындай тез ачулана тұрған анан қиықтаны ыйлай тұрған именно алты жашка чейін ошол балдар да ыйлай анан ошо тез таарынчаак психологиясыга өтө таасир тийген да мына коголаң өтө эле терс таасирин тийгизип койду да ал алар эмес чоңдор дагы эле ошондой болуп калдык бул жерде жашоо кандай болот эми келечегибиз кандай болот деген эле ой болуп калды да анан балдар көбүнчө стресс абалда да мындай стресстен чыгаруучу көп психологдор келип жардам берди балдар дагы баягы стресстер жоголуп бап баягыдай бала болуп кете алган жок да балдардын жан дүйнөсү мындайча айтканда дагы эле кыйналып турат менин оюмча үйдөн ата энелердин колдоу эле азыр бизге чек ара чечилмейинче башка эч ким жардам бере албайт да бул чек арага мындай жашаган адам билет да